Мына үйдүн канчалык кооз чыкканын өзүңүздөр бир катар баа берип койсоңуздар болот, туугандар. Бул азыр фасад иштерин ошол Санарбай ака жасап берет. Санарбай аканын заказ кылган бул жак акабыз ушул жердин, үйдүн ээси деп да айтсак болот, туугандар. Эми үйдүн кооздугуна баа берип коюңуздар, эми Санарбай акага баа берип коюңуздар. Жумушу кандай болгонун өзүңүздөр көрсөңүздөр болот, э. Санарбай ака, жумуш тууралуу маалымат сизден болсун анда, ака. Аха. Бул акам бир апта мурун заказ кылды эле. Заказын алып келип, ушу жармаштырып бердик. Ака, сизге көңүлүңүзгө туура келдиби? Аябай жакшы. Заказ алып берсе болот. Санарбек укам былтыртан бери күтүп жүрүп кылдырган иши ушул болуп атат. Жыйынтыгы өтө жакшы, усталар хам күчтүү. Жакшы. Аябай биз ыраазы. Квадраты Санарбек ака, сатылышы 1000ден, уста акысы менен 1300, 1400 болуп атат. Ошонун ичинде баардык мына айнек сайнек полный кетет. Обналичкасы менен, э? Анан бул деле ошо баадан. Буга рейка токулуп туруп, бул таш жармашылат. Эгер бул тагынан шор пор чыкпайт, ушул бойдон тура берет. Мынакей, ака, бул канча жылга чейин гарантия болот негизи? Канча жылга чейин турат? 20-30 жылга дейин турат. Фасадтын эмесин башка айтыңыз. 20-30 жылга дейин турат. 20-30 жылга чейин үйүңүздөргө сонун кооздук берип турат экен, туугандар. Мынакей, бир катар көрдүңүздөр, азыр бул уже бүтүп, сыртынан лак себилип, сонун кооз болуп турган убактагысы мынакей. Бияктагы лак чачыла элеги. Анан лак чачыла элек жеринде эле силерге азыр көрсөтүп коелу, туугандар. Караңыздар, эми лак чачылган менен чачылбаганды да айырмасын көрүп атасыздарбы? Разница аябай чоң болот экен, ака. Бул фундаменттикинде лак чачыла элек. Буяктары бүттү уже. Кичине иштери калды, бирок уже бүт калды, десек. Жалпысы мына ушул үй канча квадрат метр чыгат экен? 300 квадрат. 300 метр квадрат чыкса, канча күндө бүтүрүп бердиңиздер? 12 күн, 13 күндө бүтүрүп. 12-13 күндө. Туугандар, кимде ким үйүңүздөрдө фасад иштерин кылдырам десеңиздер, ушул 300 метр квадратка ориентир алсаңыздар болот. 12-13 күндө сонун кылып, мындай жылтакай кылып бүтүрүп берет экен, э. Ооба, бул мындай мансардный үй, үстү үй. Мындай болуп түшкөн чоң үй да бул. Негизи үйдү сонун салган экен. Сонун үйдү эмне ачып турат десеңиздер, туугандар, бул фасад ачып турат. Мынакей, көрдүңүздөр. Биз азыр ушул үйдүн ээсинен дагы силерге живой отзыв алып бердик. Агабыздын кандай жумушун дагы баалап, сонун отзыв калтырды. Эми видеону жыйынтыктайлы. Анда көп узак кылбайлы. Туугандар, телефон номерлери видеонун башына, видеонун аягында жазылат. Описаниясына да жазып коебуз. Жазыңыздар, чалыңыздар, байланышка чыгыңыздар. Видео пайдалуу болмосо, жүрөкчөнү кызартып, жакын достор менен видеону бөлүшүп коюңуздар. Рахмат сизге. Сизге да рахмат.